Берекелүү күз. Аба ырайы өзгөрүп, күндүн суугу байкала баштайт. Мындай учурда абанын температурасынын төмөндөшү терибизге зыянын келтирбей койбойт. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө күз айларында жүзүбүзгө жасалуучу альгинаттуу маска тууралуу кеп кылабыз. Масканы коюудан мурун биринчи кезекте бетти тазалап алуу керек. Бул учурда эч качан спирт колдонууга болбойт. Ошондой эле керектелүүчү каражаттардын баары алдын ала тазалоодон өткөрүлүшү зарыл. Биз азыр биринчи жүзүнү распаривать этип алдык. Анан тазалап эми скрабик менен кичине жумшатабыз кожасын. Жүзүнө бир сыйра карап коюшубуз керек. Кара точкалары барбы, жүзүндө угрилери барбы? Если свежий чыгып калган, жаңы көрүнүп турган, үчүндө суу болуп калган угрилери болсо, запрещается эми маска кылыш мүмкүн эмес. Альгинаттуу, башкача айтканда жашартуучу маска косметология тармагында популярдуу азыктардын бири болуп эсептелет. Аталган масканы бир гана атайын салондордо эмес, үй шартында да жасоого мүмкүнчүлүк жаралат. Масканын курамында альгинат кислотасы жана диатомид бар. Альгинат кислотасы кызыл жана күрөң балырлардан алынган жаратылышта сейрек кездешүүчү зат болуп саналат. Андан сырткары көптөгөн минералдар, витаминдер жана белоктор бар. Сууга аралаштырганыбызда гель сыяктуу суюктук пайда болот. Акыркы учурларда интернеттен көрүп эле жүзүнө ар түрдүү нерселерди сүртүп, өз алдынча маска жасаган замандаштарыбыздын саны көбөйдү. Албетте, бул туура эмес көрүнүш. Билбей, интернеттен көрдүм, мынуну көрдүм, ананы көрдүм деп жүзгө ар нерсе сыйпабаш керек. Өзүңөрдү, жүзүңөрдү канча жакшы уход кылып, жакшы сактасаңар, шунча карбай, сонун болуп жүрө бересиңер. Бетти маска менен толук жаап алган соң 15-20 мүнөт коюп коебуз. Бул аралыкта ал кургайт, андан соң чечип алсак болот. Мына биз күткөн маска азыр даяр болду. Эми буну секин алып чечсек боло берет. 15 мүнөт, 20 мүнөт. Силер үйдө самостоятельно жасап калсаңар, ошо 20 мүнөттө уже даяр болот маска. Чечип алсаңыздар боло берет. Адамдын күзгүсү анын жылмакай тунук жүзү тура. Ошондуктан жылдын кайсы мезгили болбосун, ар дайым сулуу жана келишимдүү болуу үчүн өз убагында жүзүңүзгө кам көрүүнү унутпаңыздар.